сатып алдыйып атындагы жалпы билим берүүчү орто мектебинин жалпы имаратынын курулушу 2013 жылы июнь айында башталган. 8 жылдын ичинде араң бүткөрүлүп, окуу корпусу бүткөрүлүп, бирок бүгүнкү күндө спорт залы, айланасынын тосмосу, эшигинин алдындагы озеление жасоосу, ошол мектептин астына төсөп турган жана бурчаткалардын коюлушу, спорт зал бүгүнкү күнгө чейин толук бүтө элек ушул мектепти толугу менен бүткөрүп берсе жакшы болмок. Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетине караштуу архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарбаа мамлекеттик агенттиги төмөндөгүлөрдү билдиребиз. 57,600,000 сом каржыланды. Мектептин абалын эске алсак, 2021 жылы бул мектептин окуу корпусу биринчи кезекте бүткөрүлүп, пайдаланууга тапшырылган. Ал эми спорттук залдын курулушуна 2022 жана 2023 жылдары республикалык бюджеттин эсебинен 14,600,000 сом каржыланган. Азыркы мезгилде бул мектептин спорттук залдын чатыры жабылып бүттү, жасалгыла иштери жүрүп жатат, тосмосу 80% орнотулду. Ошондой эле спорттук залдын айланасында азыркы учурда көрк төндүрүү жумуштары аткарылып, бурчатка төшөө үчүн жерди тегиздөө жумуштары жүргүзүлүп жатат. Бул мектепти буйруса, ушул мектептин спорттук залын 2023 жылдын ноябрь айларында толук кандуу бүткөрүлөт деген ойдобуз. Ошондой эле бул мектепти толук бүткөрүп, пайдаланууга тапшыруу пландалып жаткандыгын маалымдайбыз.